Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына карата улуу ойчул Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын канчалык кайталап окуган сайын уламдан улам жаңы ойлордун өңүтүнө жетелейт. Жазуучунун бүтүндөй адамзатты арбап алган тереңдигинин күчү ушунда. Биринчи радио Чыңгыз Айтматовдун китеп текчесинде чакырат. Радиодон комуз шертилип жатты. Кадимки тааныш күй. Негедир бул күйүнү укканда мен кечкурун ээн талаада жай бастырып келаткан жалгыз атчанды элестетем. Жол алыс, ээн тала. Кыңылдап, ырдап жүрүп отурса жүрөктөгү чер козголот. Даңгыр жолдон аттың гана дөөрдү бир калыпта угулуп, ойлогон оюң учкан кыялың бузулбайт. 3 кыл бирден терилип, комуз көзү бир калыпта шылдыраган мөлтүр суунун ат дөөрдүн кайталаган сен. Адырмактын артында батып бараткан күндүн капалыгын айткансып сезим сыздатат. Күүгүңдөгү салкын жел аргыдай кайра көңүл сергитет. Жалгыз ачан жүрөк сүрүн кыңылдап ырдап барат. Күүгүңдөгү буурулданган эгин тала кашкайган сызма жол коштоп өлү салып жаткан сен. Азыр поезд менен бараткан жолдон илгери жалгыз ачан жолоочулар нече рет өткөндүр. Тигинтип кызарып батып бараткан күндү талаанын бетине күүгүм түстө дагы тамылжып кызарып турган тиги тоо чокуларындагы мөңгүнүн өңүн, аздан соң тамылжаган алуундагы өчөөрүн, өзү болсо узак жолдо шашпай бара жатканын ырдап өткөндүр. Терезе сыртынан жолду катар бирде түпүйгөн бак, бирде буржуктанган жүзүмдүктөр, бирде кочкул жашыл түстөнүп күдүрөй өскөн жүгөрү талалар өтүп барат. Кош ат чеккен араба туура жол менен жолго жакындап келатат. Жаңы чабылган беде салып алыптыр. Араба шлагбаумга такала келип токотодо. Ийининде оңуп кеткен жыртык майкечен, тизесинин өйдө түрүлүү шымчан. Жүзү күнгө тотуккан тестиер бала поезд жалдырай тиктеп тиштерин кашкайта жылмайып турат. Кимдир бирөөгө кол да булгап койду. Комуз көзүнүн ыргагы поездин жүрүшүнө жалгашып баратты. Ат дөөрдүн ордуна поездин дөңгөлөктөрү бир калыпта шакылдайт. Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына карата